Ойлоп көрсөк, жашоо нугу бузулду. Согуш, уруш, жер титирөө угулду. Замандын да акыры келгендей, күндөн күнгө жаңылыктар кошулду. Ар жерлерде уруш, талаш, бакырык. Качып жүрөт ар жерлерде жашынып. Жүрөгүбүз зуудей түшөт укканда жаш баланын кыйкырганы жаңыртып. Бирок уксаң, бир нерсени унутпа. Бул жагдайдан үрөйүңдү учурба. Ишенимде бекем болуп, бир тууган Кудай менен багытыңды кадамда. Ишенимде бекем бол деп айтайын. Шайтан дайым кол салганын байкагын. Ыйса менен бекем болуп жолуңда, жүрөгүңдө жансын, болсун оюңда. Карап көрсөк, көңүл коюп жазууну, ишенимде бекем болуп келишкен. Кыйын учур, кыйын кырдаал жашоодо жеңип чыгып, ишенимде кетишкен. Ыбрайым да ишенимин Кудайга иш жүзүндө ал баардыгын көрсөттү. Ошондуктан дос деп атап, Кудайым көп сандаган эл жаратып көбөйттү. Дөөттү да эстейличи, тууганым, менмин деген Голиафты жеңгенин. Ишенимин көрсөк болот биз анын, иш жүзүндө кылган экен баарысын. Ыйса Теңир айтып кеткен: ишен деп, жүрөгүңдү толук ага тапшыр бер. Сары кычы данын Ыйса мисал кылып айтып кеткен. Ишенимди салыштырып, биз дагы ишенимде бек бололу. Кудай сөзүн унутпастан биз окуйлу. Ишенимди иш жүзүндө көрсөтүп, биз алсыздарды көтөрүп, биз колдойлу. Ыйса келет, аз калды, билеличи. Өзүбүздү ага арнап береличи. Ишенимде бекем болуп, бир тууганым, күтүп аны чын жүрөктөн сүйөлүчү.